Саламатсыздарбы, кыргыз элим, жердештерим, туугандарым, бир туугандарым. Сиздер менен бүгүн да жүз көрүшүп турганыма Кудайга миң мертебе ыраазымын. Барыңыздарга жакшылыктарды каалоо менен бүгүнкү сиздерге айтып берейин дегеним, кантип нөлдөн бизнес баштап, кантип миллионер болсо болот? Нөлдөн. Бул өзүмүн эле башыман өткөн нерсемди айтып берем силерге. Азыр мына өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул бизнесим бар. Менин бизнесим музыкалдык инструменттер сатылуучу дүкөн. Буга бир дагы капитал кошпостон өзүбүз нөлдөн баштадык. 1,5 жылдын аралыгында миллион доходко чыгып, товарыбыз миллиондон ашык товарга жетти, Кудай буйруса. Мындан да өсөбүз деп өсүүнүн алдындабыз. Азыр экинчи бизнести баштап атабыз. Аны эми ушул эле өзүбүздүн музыкалдык инструменттерге кийилүүчү каптап чехолдорду өзүбүз тиксекпи деп ошонун проектисинде иштеп атам. Азыр экинчи бизнесим. Ошон үчүн сиздерге өзүмдүн бизнесим, өзүмдүн оюмду эле бөлүшүп кетким келет. Эч бизнес ачууда эч качан коркпоңуздар. Бизнесте ушул бир 2-3 эле секрет болот. Эмне товар сатсак болот, кандай товарда. Анан экинчи бул эч качан коркпош керек, эч качан. Бул коркуу бизнестин эң карама-каршы жаман куралы болот. Бизнесте өдөө ылдый тез-тез болуп турат. Ошол нерсеге биз даярданышыбыз керек. Даяр турушубуз керек. Анан үчүнчүдөн сабырдуулук. Эң керектүү нерсе ушул сабырдуулукту өттө талап кылат бизнес. Анан төртүнчү эл менен иштешкен үчүн ушу бизнесте, бизнес дегенде эл менен иштешесиң да 99% эл менен иштешебиз. Ушул эл менен иштешкенде ушул эл менен мамиле түзүүн үйрөнүш керек. Мамиле түзгөндө гана анан бизде бизнес алдыга жүрөт. Ошол анда эмесе сиздерге айтып берейин. Сиздер деле баштасаңыздар болот. Бул бизнестин ийгиликтин деле эч качан эрте кечи болбойт. Мен деле ушу жашым 38ге чыгып, ага чейин Москвада 8 жыл жакшы жерлерде иштедим. Аябай 70-80 миңдик зарплаталарга ушул торговый представитель болуп аябай жакшы иштеп жүрдүм. 9 сааттык эле бир жумада 5 күндүк. 5 күн иштейм, 9 сааттан 2 күн дем алам, майрам күндөрдө дем алам. Жаным деле андай эле кеч эмес, бирок ошондо да ой келчү да. Бирөөгө иштеп жүрөм. Ушундан көрө өзүм өзүм иштесем жакшы болмок да. Ошондо дагы ушул торговый компаниялардын товарларын дүкөндөргө тизип иштечүмүн. Ошондон улам өзүм өзүм баа берчүмүн. Ошол товарды мен магазинге дискуссия кылып көрсөтүп, заказ алып магазиндерден ошол товарды мен ошол магазиндерге кандай сатылыш жолдорун бүт ушул контролер деп иштечүмүн да. Ошону улам өзүм ой келчү. Значит, менин колуман келет бул нерсе. Эмне үчүн мен өзүм бизнесим баштай албайм? Анан менин оюм келчү да, бизнес баштайт десе эле капитал. Бир аз акча болсо, анан ошол акча менен анан бизнес баштасам, анан эч эле бир жыйынтыга келе албачумун, эмне сатсам болот экен? Бут кийим сатайынбы, кийим кече сатайынбы, карасам эле бүт бар эки кадамдын бири эле бут кийим сатат. Биякты карасам эле кийим кечек сатат. Аякты карасам азык түлүк сатат. Анан эле ой келе берчү да. Булардын баарын сатып атсам менен ким алмак эле депчи. Көрсө бул оюм туура эмес экен да. Ар бир түшкөн товардын бөлүнгөн ушул сатам деген товардын ар биринин өзүнүн кардары болот экен да. Ушул нерсеге мен эң башым жетти. Анан ушул кичинекей балам 38 жашында ушу уулду болдум. Ошол уулум менен үйдө декретте отурган маалымда анан ошо өзүмүн Москвада 2 бөлмөлүү батирде жашачумун, съёмная квартирада. Ошонун бир комнатасында бир орус бала, жаш эле орус бала бир 2-3 ай жашап кетти эле. Бул ой, идея ошол баладан келип калды. Анан ушу бир кичине фортепианода ойногон музыкалдык эмеси бар эле. Билими. Анан ошол бала анан Питерге кетти, Ютубтан видео тартып, ошо Ютубтан иш кылам, досум чакырып атты, ошого кетип калды.
Ana şu Peter'ga baruğundan keyin şu fortepiyanoda oynayıp video tartabız da, fortepiyanonu nastroyka alış kerek eken de, ba gitaranı, komuzdu gületip oşundoy öyle nastroyka alış kerek eken, oşoğa bir mindai kichkentay gana külüş tüşöt eken de, nastroy üstüne külüş dep koyot eken. Oşol külüştü izdeştirdim Peter'de. Anan izdeyip jürüp şu birden 600 dolarga taap nastroyka kılgan, oşondan anan AliExpress'ten karasak, şol tavar kança turat eken dep karasak Kitaydagı. Şol tavar 173 rubldan turat eken da. Anan oy kelip tur, birini 600'ga alsam, özü 173 rubl tursa, biz dele alıp oşonu satsak bolboybu degen oy kelip tur da, anan kim satat, kayakka satat, menem kolum boşop sata albasam, je satışты bilbesem deп anan meni эстеп тур да, ошо эже үйдө бала менен отурат эле деп. Анан мага сунуштап калды. Ам бекер эле отурат элем, макул эме кылып көрбөйүмбү деп анан кийин андан мындан улан 1700 акча таптык. Ушу баштаганыбыз ушу 1700 акча менен башталды да. Анан 10 ключ, себеби бирден заказ кылганга болбойт экен экспресстен, ушул заказ кылганда 10 бул заказ кетиш керек экен. Анан 10 бул заказ берди, анан 10 да алып келди, ал 2-3 жумадан кийин ичинде келди AliExpress'ten. Анан бизде Москвада жакшы бир сайттар бар, Авито, Юла дегенчи. А Кыргызстанда эле сайттар бар экен, эме Лалафо деп айтылат экен, ошондой. Ошондой сайттарга баягы сүрөткө тартып, бүт характеристик описанияларын жазып, эми узундугу канча, туурасы канча, кандай инструменттерде настройка кылса болот, ошолордун баарын жогун жазып, сүрөткө жакшына калып тартып анан Авито менен Юла эки. А, ал убакта даже Юла менен иштешпейт элек. Авитага эле киргизип койдум. Бир эле сайтка киргиздим ошо товарды. Ал убакта 10 товар киргизсең бекер болчу, эми азыр алар булар Авитадагы бекер болбой калды. Анан бекер эле киргизип койдум. 1-2 жума сатылган жок. Анан дагы коркуу сезим пайда болду, ой келди, болбогон нерсе болбойт турбайбы деп карабай да койдум. Акыр күндөр Авитаны бир текшерип турчумун, бирөө жарым жазып калбады экен деп. Бир жумадай карабай да койдум. Анан эле бир күн бирөө жазган экен, аны окуп аптырмын дагы, анан чалып калды. Алсам эле сизде ушундай настроечный ключ бар экен деп калды. Ооба дедим, десем эле мага керек болот, срочно керек болот, азыр кирип алып кетсем болот десем эле келип эле алып кетти. Барып эле ключтү эме кылсаң жакшы түшүптүр, туура келиптир. Жанында шерик баласы бар экен эле, алга көрсөтө койсо ал жүгүрүп келип алып кетти беле. Ошентип биринен бирине өтүп анан Авитадан элдер көрүп отуруп эле баягы 10 ключтү бир жумадан ашык убакытта бир сатып койсом болот. Анан эле ой, тезирээк заказ кылбасак болбойт, биякта башкалар күтүп калат экен го. Анан адамдар күтүп калды деп анан шашылып заказ берип, ошондо 173 сомдук ключтү 500'ден саттык да. Ошондо 1730 сомго заказ берсек, ошондон таза 5000 таза калды. Ошондо 3270 бизге пайда болуп калыптыр да. Анан ошолго дагы 10 ключ биягына 10 ключ заказ берди да, калган акчасына, пайдасына дагы бир набор заказ бердик. Набор деп ал чоңураак ключ болот экен, настройчин деп универсальный деп коет экен. Анан 1-2 дагы кошумча деталдары бар экен. Ал деген эми баягы мастерлер ушундай чоң мастерлер колдонот экен аны. Аны кошуп заказ бердик. Анан баягы келип эле келгичин адамдар күтүп калды, келгенден күткөн адамдарга таркатып эле анан дагы заказ бере баштадык. Ошентип бир товар, эки товар, эки товар, үч товар, үч товар ушинтип отуруп ушул биз бир аз жайыраак жылдыкты десем жаңылышпайм, эми 1,5 жылда миллионер болдук да, эми 1,5 жылда миллион доходко чыктык. Анан буга да себептер бар. Биринчиден капитал кошкон жокпуз, бир дагы аяк бияктан акча кошкон жокпуз. Өзүнүн чыккан пайдасына өзүнө кошуп отуруп, ошон үчүн бир аз жай жылдык биз. Экинчиден үйдө үйүм дагы метродон алысыраак болчу, көп клиенттер кызыгып анан адрести айтып, анан метрого чалып келип бере аласыңарбы деди эле, мен кичинекей балам менен алып келе албайт болчумун. Үйдөн алып кетесиңер десем, көп ошондон айнып да, ошондон аябай кеч чыгып. Анан ошол маалда ошо жолдошум аябай катуу ооруп жүрдү, уулум 4 операция болду кичинекей уулум. Ошолордун
Калаксып, больницада жатып калдым, больницага жүгүрүп аттым, көп клиенттер чалган маалда жооп бере албай да калып аттым, келген маалда өзүм жок да болуп калып аттым. Ошентип дагы бир аз бизнести артка түрттүм мен. Анан жолдошум 4 ай ошо ооруп жатып, каза болуп калды. Анан жолдошум каза болгондон кийин, буга чейин жолдошум багып келген да бизди. Анан ошондо анан кийин ишке жумушка чыгып кетейин десем, балам кичинекей. Садикке ала турган жашка жете элек. Анан кандайдыр бир доход таап жашаш керек да. Анан ошондон ушул бизнеске анан баш шотум менен киришип баштадым. Баш шотум менен киришип отуруп, Кудайга шүгүр, азыр ушул доходко жеттик. Ошондо дагы ортодусунда ипотекага үй алдым. 3 бөлмөлүү. Ага дагы бир аз бизнесмен акча чыгарып, ошока төлөшкө да туура келди, башындагы керектүү көп эмелерине. Ошентип дагы итабар аркага тарттым мен. Эгер да ошол бизнеске мен такыр тийбегенимде, ушул 1,5 жылдын аралыгында бул бизнес 2 миллион деле болуп калмак экен. Эми ушунчасына да Кудайга шүгүр дейли. Ошон үчүн сиздерге эгер де бизнес баштайм деген идеяңыздар бар болсо, эч качан коркпоңуздар. Эч качан коркпоңуздар. Анан мен мисал үчүн мен бизнести ушул бизнести баштаганда аябай чоң кишилер, музыканттар келип да товар алып кетип атты. Ошолор мага совет айтып кетип атышты да, балам, өттө оор бизнес баштап алыпсың, бул бизнес аркалап кетиш өттө кыйын. Көп адамдар бул бизнести баштап жарым жолдо таштап аткан. Бул аябай оор бизнес. Бул сага кийим эмес, бул сага жей турган тамак эмес. Бул адамдардын эле анда-санда эле ушул өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн керек боло турган эле товар бул. Мисалы үчүн тамак аш сатсаң, адам тамак ашсыз тура албайт. Кийим сатсаң, адам кийимсиз жылаган аш жүрө албайт. Ошолор жакшы өтөт. Сен бул бизнесиң өтпөйт. Деп ошентип айтып, көп ошентип айтты. Ошентсе дагы аркага кайтканым жок. Жок. Кудайга болгон ишеничим ушунчалык чоң эле. Кудайга канчалык ушунчалык көп, канчалык чоң ишенсең, Кудайым ошол ишеничиңди актайт экен. Эч качан Кудайдан ишеничибизди үзбөшүбүз керек экен. Мен ушундай деп ойлоп калдым. Анан чындыгында бир кыйын бизнес экенин өзүм да билдим. Себеби бул биздин кардарларга гитараны кийим болсо кийип көрүп ылайык келсе алып кете берет. Бут кийимди деле бутуна чак келсе алып кете берет. Тамак ашты деле көрөт, свежий болсо, баасы жакшы болсо алып кете берет. А бул музыкалдык инструментти андай кылып алып кетпейт да, келет. Күүлөп көрөт, чертип көрөт, аягын карап көрөт, биягын карап көрөт, бул жагын сурайт, аягын сурайт. Ошентип отурун алып кетет да негизичи. Эл менен иштешкен ушунчалык көп информация берип, ушунчалык көп консультация бергенге туура келе турган бизнес. Бирок ошентсе дагы ушул бизнесим өзүм аябай жагат. Эл менен иштешкен ушунчалык жакшы. Авитанын өзүндө эле 200-дөй отзывым бар, аябай жакшы. Азыркы убакта ушу Instagram булагы Авита, Юла, Контакт, ушу болгон бүт интернет булактарынын баардыгына киргизгенмин товарды. Кудай буйруса жакында сайтты да ачабыз деп турабыз. Сайттан да жакшы, аябай жакшы соодалар болот. Анан бизге жардам берген дагы Marketplace деп коет, бул эмелер. Валбрис, Яндекс Маркет, Сбермаркет, Алиэкспресс, анан Озон. Ушулар менен да иштешип баштадык. Ушулар дагы аябай жакшы салымын кошуп атат. Кудай буйруса, азыркы миллион доходтогу магазинибиз мындан да чоңоюп, азыр супермаркет болсо, Кудай буйруса, гипермаркет болгонго дагы үмүтүбүз аябай чоң, ишеничим дагы аябай чоң. Кол астыма иштетип, балдарды иштетип, сотрудник алам деген дагы ишеничтерим аябай чоң. Кудай буйруса ушул ишеничтерди берсин. Сиздер дагы ушундай бизнестерди ачып, ушундай кол астыңыздардагы адамдарды иштеткенге жетишиңиздер. Себеби бирөөгө рабочий деген бул раптан деген сөздөн эле алынган да, кул деген сөздөнчү. Бирөөгө кул болуп жүргөндөн көрө өзүңдүн дүкөнүң, өзүңдүн бизнесиң, өзүңдүн ишиң, өзүңүн жүрөгүң жакын, жүрөгүң жылыйт да. Ошондон улам сиздерге дагы ушуну сунуштайм.
Nölden baştoo biznes bul. Үйдө отуруп эле Кыргызстанда болсоңуздар Кыргызстанда. Москвадасызбы, Россиядасызбы деги койчу, аламдын булуң бурчунда кайсыл жерде болсоңуздар дагы, өзүңүздөрдүн иштеген ишиңиздер бар болсо деле, колуңуз бош убакытта бир-эки бир товарды кызыгып, заказ кылып көрүп, кайсыл жерде арзан болсо, бир-эки көп акча кетирбеңиздер. Себеби коркунуч, эми көп акча менен күйүп калам. Бул тууралуу нерсе, күйүп калышыбыз эле мүмкүн да. Ошон үчүн бир эки нерсе алып, ушу элге ушул кандай өтүмдүү эмес экени, анан ушул товарды мен элдерге жеткиликтүү кылып сата аламбы, сата албайбы өзүңүздөрдү да сынайсыздар. Анан өзүңүздөргө да чоң бир опыт болот. Ошон үчүн нөлдөн баштап эле эч качан коркпостон, эч качан коркпоңуздар. Ар бир буюмдун дагы айталып кетем, ар бир буюмдун өзүнүн кардарлыгы бар. Ар бир буюмдун. Мурун бир эле эки товарым өтпөй туруп калса кыжалат боло берчүмүн менчи. Но товарым жакшы кетип атат, но товарым өтпөй атат. Ошо акчаны кармап турат, но товарым түгөнүп калып атат. Дагы көбүрөөк кылып заказ кылып беремсең, бул товарым турат. Анан ушу товарым өтүп кетсе, мен буну заказ кылбай эле, буну заказ кылмакмын деп элечи, ойлой берчүмүн. Жок, ар бирин товардын өзүнүн кардары бар. Ошо товар туруп калса да бир күн келтирип, ошо туруп калган бир күндө бир алып кетип калат да. Анан кийин бизде менде да бир кызыктуу окуя болду. Баягы бизнестин жакшы жактарын эле айтып бербей, жаман жагын да айтып кетейин, оор жагын. Анан бир бизде музыкалдык инструменттерде эми гитара, кыяк, да скрипка, виолончелдер бар, чоң-чоң синтезаторлор бар, баян, аккордеондор бар. Орустардын балалайкасы бар, гавайский укулелелер бар, эми укмуш бүт бардык нерсе бар да. Эми бир духовойум жок, ушул духовой бакыл, чопочорго окшогон, саксофондорго окшогон, ошоларга дагы куда калса, ошолорду дагы заказ кылып чоңойтом деп турам, куда буюрса. Анан кийин ошол виолончелер кымбат турат да, баягы кыяктын чоңдору бар го, виолончель азыр мен силерге көрсөтөм. Мындай виолончелер. Ушул виолончельге Россиянын Якутиядан же Кырымдан жакшы эстей албай калдым, ушул алыс жактан заказ түшүп калды. Анан почтадан ага чейин аябай көп товарларым ушул через почта ушундай эмелер менен аябай көп кетет, куреле мененчи доставка менен аябай көп сатылат. Анан ошондой почтадан жөнөтөсүзбү деп суранып калышты. Анан ага чейин да көп аябай көп жөнөткөм, бир жакшынакай эле жетип, бир жакшы эле болуп аткан да. Анан ошону жөнөттүм. Бул виолончелдин өзү да бир 20,000 тегерегинде турчу. Анан почтанын акысы менен 21,000 акчаны картама которду. Коркпостон мен да телефондо видео кызыкта сүйлөшүп, менин инструментти көрсөтүп, аларда мага ишенди. Кичинекей балам жанымда ойноп жүрдү эле, чоң эле аял экен, кичинекей баласы менен алдап кетмек беле дедиби, коркпой эле акчаны картама которушту. Сразу эле мен дагы упаковкалап, баягы чоң виолончель коробкага салып, анан почтадан айдап жөнөтүрдүм. Жөнөтүрдүм, анан аякка да бир 10 күн, 12 күндө жетет экен. Анан ошол боюнча жөнөтүрдүм, эми акчасы төлөнгөн, кыжалатчылык деле эсимен чыгып калыптыр. Анан бир күн бир жумуштар менен шашылып кийинип бир жака жөнөп атсам, бир клиент чалып калды. Баягы домура деген казактардын музыкалдык инструменти бар. Ошол менен анан бир ушу кыяк, скрипка баламын туулган күнүнө срочно керек болуп атат. Адресиңизден эле такси жөнөтөйүн, акчаны картага алды эле которду. Такси жөнөтөйүн, таксиден бери бериңиз деди. Макул деп эле анан баягы такси келди, мен шашылып эле баягы домбурамды алдым да, кыякты алып эле ага бери бердим, ал акчасын сразу төлөп койду. Анан эле кыжалатчылык жок эле анан иштер менен балам алып анан машина менен бир жака үйгөргөн кетип, ошондой ипотека үй издеп жүрдүм эле. Ошо жака кетип калдык. Баарынан үйдү көрүп, ал 2-3 үй көрүп, аны көрүп анан курсагыбыз аябай ачты анан. Жолдо келе атам, бир жерден тамактанып алайлы анан кийин тамактанганы кирди келе. Кирип эми тамакты алдыбызга коюп отурсак эле, телефон шыңгырап калды. Алсам эле жанагыл киши домбура менен кыяк заказ алган киши. Анан алсам эле үнү ушунчалык коорс,
sen jönөткөн домбра күүгө келтирип баягы кылдарын тартып атканда эле баягы домбранын эмеси бар го жыгачтан баягы орусча дека деп коет ошонусу тең ортосунан бөлүнүп сынып калыптыр мындай деген болушу мүмкүн мен анын айтканына сразу ишендим себеби бул жыгачтан жасалат да анан суукта келет кытайдан жасалып келет кытайдан келгичиңди суукта машинанын ичинде келет баягы суукта шишийт анан жылуу бөлмөгө алып келгенден кийин баягы тарыйт анан шишип тарып отуруп анан кийин баягы бириктирилген жерлерден жарака кетет да ал билинбейт анан баягы кылын тартып күүлөгөндө анан чорт чорт дарак жарылат да же ушул жаш өтө кургабаган дарактан жасап коюштары да мүмкүн эми ар түрдүү бунун себептери бар да анан сүрөтүн ватсаптан айдап эле өзү дагы бир аз эмерак киши экен баламын день рождениясын буздуң сен мен сенден адамча акчасын төлөп алсам тиги бул мен сенин адресиң билем себеби мен таксиге адресин берип ошондо алдырган да мен ошол жерден таба алам сени мен жерден болсом чукуп таба алам азыр күтүп тур мен сени мынтип кетем антип кетем деп эле бакыр кыйкырып кетсе болобу анан любой бизнестеби жумуштабы мамиледеби жакшы сөзгө жылан ийинен чыгат деп айтат да өзүбүздүн кыргыздарда жакшы сөз менен баардык нерсени чечсе болот да анан кийин баягы тамак эми курсагым ачып тамак жейин деп отурган тамагым дагы өтпөй калды ал ошо ватсаптан мага сүрөттөрдү жөнөтүп жарылган сүрөттөрдү көрүп атсам баягы какаганга муштаганды айтылабы эле кыргыздарда баягы 10 күн мурун жөнөттүм эле го виолончель ошол виолончелим почтадан баягы адамдарга ортосунан эки бөлүнүп жетиптир да ошол маалда ал дагы мага ватсаптан айтып атат эки адам бир моментте эки адам ватсаптан мага эки сынып калган инструментти мага айдап атышат да баягы жерде жер жарылбады мен кирип кетпедим да каяка барышымды билбей калдым ушунчалык корктум бирок бир убакытта эле мен 30 000 минуска кетип атам да 30 000 минуска кетип атам анан минустан дагы кайра ошол адамдарга жаңы таза товар беришим керек да алардын да акысы бар анан алардан мен кайра өзүм төлөп баягы сынган буюмду алдырышым керек анан ушундай кыжалат болдум анан өзүм өзүм соруп баштадым бул бүгүн сен 30 000 ашык чыгаша чыгарсаң эртең сага 300 000 жакын киреше кирет эмне эле кыжалат болосуң өзүм өзүм соруп баштадым да соротуп отуруп анан кийин баягы жакшы сүйлөдүм сиз эми азыр келип мен ошол адрестен келип эле мени ууруп тепкилеп кетесизби башка кыласызбы эми оюңузда эмне бар ошону кылганыңызда эле баягы жарылып бөлүнүп калган домбура кайра бүтөлүп калбайт да келиңиз андан көрө мен сизге ошондойдун башка жаңысын берейин болбосо акчаңызды кайра кайтарып берейин десем анан баягы бакырып кыйкырып аткан киши бир аз жоошуп калды жоошуп калды анан бул алдабай турбайбы деп анан кийин макул анда мен азыр санда товарыңды жөнөтө берем сен да мага жаңысын жөнөтө бер деди мен дагы жаңысын жөнөтө бердим ал мага эски баягы эме сынып калган брак товарды ал мага жөнөттү анан берки якутиядагы кызга айттым кыжалат болбо мен сага кудду ушундайды дагы жөнөтөм почтадан сен аны мага кайра аркага жөнөт дедим десе макул деп анан ошентип анан баягыны чечтик анан ошентип анан брак товарларды кармап эки бир виолончель бир домбура сынык домбура менен отуруп калдым анан эртеси анан мастерге көрсөтсөм ал дагы 6-7 000 оңдойм деди виолончельди домбураны эмеге айттым баягы кимден товар алган поставщикке сүрөткө тартып жөнөтсөм ал айтты бекер алмаштырып берем деди анан виолончельди бекер алмаштырып бербеймин себеби буну почтада сындырып атпайбы эми алар күүлөп атканда эле жарылып кеткен бул производительдердин айыбы болгон үчүн домбураны алмаштырып берем деди дагы виолончельди почтада сындырып койгон болсо почта менен соттошосуң ошол жактан өндүрүп ал деди бирок почтага доказать эте албай койдум анан виолончельге күйдүм бирок 6 000 виолончельди оңдоттум оңдоттум анан кайра юлага киргиздим авито менен ушундай оңдолгон виолончель сынган эле кайра мастердин колунан оңдотулган деп бир аз арзаныраак коюп анан сатып бердим бирок чындап айткандай бир күндө ошончо чыгаша кетирсем эртеси
Эртеси эле дей албайм, бир 2-3 күн аралыгында менин андан ашык мен киреше киргиздим да, ошончолук дарыларым өзүнөн өзү колум бошобойт. Товар сатып колум бошо, кичинекей балам менен үйдөгүлөр жумуштан келгенге тамак жасап коёюн деп манты жасайм деп камыр жайып алып, камыр кылып атам да. Колум камыр. Клиенттерим келип турат го, колум камыр.